Sizge dayırlam çoğuz. Şunlar be. Tavşanlar! Ardak rotasının jokerlerinin gün tertibinde Katar'dağı gönügüler birinci orunda turat. Maşıgudağı kıyınçılık çınığı iyigilikten başatı bolup esepteliner. Maşıgudağı kıyınçılık çınığı güjürmöndüktögü jetişkendiklerinin başatı, jokerlerinin tınımsız alğan bilimderi, oor askerdik maşıguları, ar bir jokerde çıdamkaylıkka, namıs köylükkö, eng negизгиси мекенчилдикке үйрөтөт. Öz canın tookelge salıp, mına ушинтип таң атпай эрте менен эрте туруп, мекенге кызмат кылып жүргөн мекен сакчылардын ийгиликтери менен жана бир күндүк жумушун сиздерге айтып көрсөтүп беребиз. Саламатсызбы, Тилек мырза? Жумушуңуздар ушун таң атпай эрте менен эрте башталабы? Ооба, биздин кызматыбыз эрте башталат. Жоокерлер бар болгондуктан себептен биз ушундай кызматыбыз эрте башталып, эрте кызматка келип, балдарыбызды жоокерлерди контролдоп кызмат эрте башталат. Анда нерсе жүргүлөт? Бир күндүк кызматыбызды, кызматымды көрсөтүп берейин. Бирок ушу аскерлердин жоокер ашканасы, өзүңөр билгендей, аскерлер күн тартип менен жашашат дегендей, саат 7:25'te биз күн тартиби боюнча эртемеки тамактануу. Азыркы убакта мынакей биздин жоокерлер тамактанууга келип отурушат. Жоокерлер таңкы тамагын ичип, медициналык кароодон өтүп, параттык кийимдерин кийип, эрте менен саат 8:00'do желекти кайтаруу постуна туруп калышы керек. Түздөн. Түз тур. Кызматты уставтын негизинде уюштурууга, коопсуздук эрежелерин сактоого буйрук кылам. Эркин тур. Оңго. Саптык аянтка кадам. Да. Каарманыбыз мекенге кызмат кылып, өзүнүн кийинки муундарды патриоттуулукка тарбиялап, мекенди коргоого ак иштеп, кызмат кылууга үнөмдөп келет. Бүгүн биздин аскер бөлүктө дагы бир иш-чара. Бизде аскер бөлүктүн ачык эшик деп айтылат. Бишкек шаарынан 6 мектеп, 6 мектебинин окуучулары келип, биздин күнүм турмушубузду көрүп кетет. Бияктан жоокерлер эмне кылат? Бул биз ушуга бул жоокерлер көрсөтмө сапсык ыкмаларды көрсөтүшөт. Ошондуктан эрте мененки кичине машыгуусу да, даярдануусу. Ачык эшик эмне үчүн өткөрүлөт? Бул жаш муундарды патриоттук тарбиялоо максатында өткөрүлөт. Аскердик жашоо бул өзүңдү өзүң тарбиялоо да. Өзүңдү өзүң тарбиялабасаң өзүңө кыйын болот экен. Себеп дегенде көп жерден кыйынчылыкка душар болосуң экенсиң. Ошондуктан бул ошол эле уйку, ошол эле физикалык даярдык, ошол эле методикалык даярдык, өзүңдү даярдык, бул самостоятельная подготовка деп коесу. Ошону менен баарын үстүнөн иштебесең, өзүң слабый болуп кала турганбасың, көп жерден кыйнала турган убактарга ошол душар болот экенсиң. Ошондуктан көп нерсени үйрөнөт экенсиң, көп сапатың баалуу болот экен. Мышленияң, физикалык даярдыгыңы көп деген ошол уставты окуп чыгып, көп деген китептерди окуп чыгып, ошонун баарын бир сапат калып келет да. Ардактуу Кароол Кыргыз Республикасынын куралдуу күчтөрүнүн салтанаттуу жыйналыштарынын ачылыш алдында, мамлекеттик эстеликтерди ачуу салтанатында, чет өлкөлүктөрдүн мамлекет башчыларынын ардактуу өкүлдөрүн тосууда, мамлекеттик жана саясий ишмерлерди аскер кызматчыларын акыркы сапарга узатууда жана башка шарттарда дайындалат. Бул өзгөчөлүгү өзүңөр көргөндөй бороки башка өлкөлөрдүн башчыларын, президенттерин тоскондор мамлекеттик иш-чараларды өткөргөн. Мына биздин аскер бөлүк көптөгөн мамлекеттик иш-чараларды өткөрүп жүрөбүз. Биринчи кезек ушул менен өзгөчөлөнөбү деп ойлойм. Андан сырткары мынакей борборду каянта турган жоокерлерибиз, биздин тууну кайтарып аткан жоокерлер, биздин жоокерлер ушулар менен айырмаланат го деп эсептейм.
Тилек мырза айтсаңыз, азыр бул жакта көргөзмөгө кандай курал-жарактар, техникалар турат? Ушу ачык эшик күнүнө карата биз көргөзмөлөрдү уюштурганбыз. Бул аскердик техникаларды көргөзмөгө койгонбуз. Ушу окуучулар аскер бөлүгүндө кандай бир техникалар бар экенин көрүп, ар жагы уста мынакей курал-жарактарды тизгенбиз. Биякта көрүп атасыңар, байланыш талаа учурунда кандай байланыш техникасы менен колдонобуз. Ар жакта мынакей медициналык тез жардам аскер техникасы турат. Ар жагы уста болсо мынакей талаа учурунда кандай полевая кухня деп коебуз. Талаа учурунда кандай тамак жасайбыз. Ошонун эмеси турат. И бул биздин автобус. Биз ушундай чоң иш чараларга ушул автобус менен барабыз. Ар бир мырза өз жерин коргоп, көздүн карегиндей сактап, Кыргызстанды гүлдөгөн өлкөгө айландыруу үчүн бүгүнкү муундардын мекенге болгон патриоттук сезими күчтүү болуусу керек дейт каарманыбыз. Жаш муундарга эми кандай кеңеш берем? Өзлөрүн аз эми мектеп кезинде эле даярлаш керек. Аскерге келиш керек. Аскерде кызмат кылбаса, бул өзүнүн даярдыгын көрбөсө өтө эле кыйын болот. Бул не только аскердик жашоодо, бул өзү турмушка даярдачу эме да. Армия өзү ушундай да. Бул мужская школа деп коет да, мындай айткандачы. Бир жылдык мөөнөттө бул аскерлер көп нерсени үйрөнүп кетет. Өзүбүз жумуш кызмат убактысы эми биздики чектелген эмес. Биз аскер адам болгондон кийин чектелген эмес. Ошондуктан биздин, мен өзүмдү айта кетсем, мен саат ровно саат 7:00 уже кызматта болуп калам. Себеп дегенде бизде жоокерлер бар. Алардын турушу саат 6:00, алар эртең мененки дене макшуусун өткөрүшөт. Эртең мененки кароодон өтөт, андан кийин ошол эртең мененки тамактануу карат. Ошонун баарын мындай арт үстүдөн караганы, контролдогону биз эрте келип, ушул жоокерлерди караганы биз эрте келебиз. Жаш кезде кишине ой кыска болот экен дегендей, бирок эч мындай ойлонбойм, туура эмес кесип тандап алдым деп. Наоборот, мындай с гордостью айта алам да, мен ушундай военный болуп калдым депчи. Түрткү болгон себеби бул өзүмдүн мындай атам болгон бир түрткүм. Атам өзү Казакстан Республикасынын ушул союз кезинде Казакстан Республикасынын абаа десанттык полкунда кызмат кылып келген. Өзүн айтып берип, өзүн сүрөттөрүн көрүп, илгерки сүрөттөрүн көрүп ушундай бир кыялданчумун. Мен ушундай бир аскер кызматкер болгум келет. Ушундай бир аскер кийимин кийим келет деп 2008'ден бери мен уже мына быйыл күндө бир 15-нчи жыл болуп атыптыр. Мынакей жайына 15 жылга келип калат экен. Өзү мен 2008'ден 2012 чейин окуган болчумун. 2012 жылы аскер окуу жайын ийгиликтүү аяктап, жогорку дипломун алып алып, аскер лейтенант аскер наамын алып, анан ошо кызматым Ош шаарында башталган. Чын айтып кетсем, жаңы окуп, жаңы ушул кыйынчылыктар башталганда өкүнө турган убактар болот экен. Моюнга алыш керек дегендей, бул любой аскер адам туруп-туруп эле чоң болуп түшүп калган эмес. Алар да башынан баштаган, рядовой болгон, катарда жоокер болгондон кийин ушинтип бир тепкичтер менен чыккан да. Башында бул адаптация болот экен. Киши көнгөнчө да, өзүбүздүн мындай организм көнгөнчө, ушул аскердик тамакка көнгөнчө, бул биз гражданкада жүргөндө мындай свободно жүргөнүп калат экенбиз да. Жатам десем жатасың, отурам десем отурасың дегендейчи. А биякта биз күн тартип менен иштей турган себептен бул организм кыйналат да. Ошол убакта бир себептер менен ошол эме өкүнүчтөр пайда болот экен да. Эмнеге келип калдым булга депчи. Андан кийин уже адаптация болгондон кийин, көп жерге көнгөндөн кийин уже сен бүт уже даярсың да. Адаптация бул өзүн моралина даярлаш керек экен. Биз ушул аскер комиссариатынан алып атканда да айтабыз, сен ушул өзүң өз калооң менен келатасыңбы депчи.
Өз қалаусы мен келбей тұрған болса, анда бияқта келіп қиын болады. Себептегінде ал моралдық дайыр бол болса, бияқ келіп қиын алады. Ошондықтан бірінші өтшірт өзін дайырлаш керек. Кішіне ол болса да физикалық дайырдық болш керек, денсаулығы чын болш керек. Ошондоғана бияқа келіп алып, кішіне адаптациядан өткенше қиыншылықтар болады. Конечно же, ушу командирлер да дайырдан берет ошого, потому что командирлер алар уже, мелер да, кесипкөйлөр уже билишет, кандай дайырлаш керек, кайсы жоокерге, кандай подход кылыш керек. Мүнөздүү болбосо кыйын болот. Анан өзү мындай пример болуш керек да, бүт жактан пример болуш керек. Командирсиңби, бүт жакта алдыда жүрүшүң керек. Ошондуктан физикалык даярдыгы, физический күчтүү болбосоң өтө кыйын болот. Бияктан балдарың жүгүрүп баратса, жанында жүрө албайсың дегенде, ошол эле жоокерлер башкалар жүгүрүп баратса, четте кала албайсың дегенде сөз бар го. Один за всех, все за одного депчи. Ал ошондой эме менен бияктан тарбияланыш керек да. Бири бирибизди тарбиялабасак, жоокер жоокерди тарбиялабаса, командир жоокерди тарбиялабаса кишине кыйыныраак болот. Ошондуктан жоокерлердин дагы тарбиясы эң бийик болуш керек. Күжүмөндүн отличтер болуш керек. Жарандарыбыздын тынч өмүр сүрүү үчүн бейпилдигин, коопсуздугун сактап алуу дал ушул эр азаматтардын колунда десек жаңылышпайбыз. Уктап калгандар эле болот экен. Себеп дегенде сразу эле уктап калып ойгоно турган болсоң, эртең мененки ушу тизилип турганды элестетесиң да. Биякта калып канча деген киши тизилип тура турган болсо, сен кечигип калатсаң, анан эси сени күтүп атса баары ошондой бир кантип кирем эми депчи. Ушундай бир окуялар эми айта берсе көп армияда. Жакшы окуялар да, в общем, мындай эсте кала турган окуялар көп. Ошо бир эмеси, ушул уктап калган эмелер. Андан эми жоокерлер менен көп мындай окуялар боло берет. Мен ушул 2012 жылы аскер окуу жайын бүтүп, Ош шаарына түшүп, лейтенант кезимде аякта дагы бир канча бир тепкичтерди өтүп келгем. Аякта взводдун командири болуп кызмат кылып келгем, ротанын командири болуп, андан сырткары кызмат башчысы болуп, андан кийин бир үй бүлөлүк шарттар менен десем дагы болот. Өзүм Бишкек шаарына которулуп, ушул улуттук гвардияга кызматка келгем. Ушул улуттук гвардияга мен окуп жүргөндө эле ушу войсковой стажировка деп коет биздики. Стажировка келген болчумун. Ушундай эле мага ушул аскер бөлүк жагып, мага мен өзүм боюм узун болгондон дагы ушул шагат этким келип, ушундай бир иш чараларга катышкым келген. Анан канча кандай бир себептер менен ушу Ош шаарына түшүп калып, анан кыялданып келгем да ушул улуттук гвардияга кайта түшсөм депчи. Канча бир аракет кылып, кайта 3 жыл өтүп, ушу аскер бөлүккө кайта которулуп келип, кызмат кылып келатабыз. Бияктан да кайта бир канча бир ступенькаларды өтүп келатам. Бияктан кайта взводдун командири болуп, андан соң ротанын командири болуп, кайта бир кызмат башчысы болуп, азыркы учурда мынакей Ардак Карол батальонунун командири болуп кызмат кылып келатам. Эми аскер адамга бунун баары эле оңой келе бербейт. Бунун дагы бүт кандай бир кыйынчылыктары бар, ортодо канча бир даярдыктары бар, канча бир жоокерлерди, ай сайын жоокерлерди алабыз, алардын баарын даярдайбыз. Кыйынчылыктары өзү менен боло берет. Андан дагы жакшы жерлери да бар. Беш кол тең эмес дегендей ар кандай адам болот экен. Биз ошо адамдарды баарын окшош кылып чыгарабыз да аягында. Айтып кеттим, ошол эки айдан үч айга чейин биз бир айлык ушул карантин өтчөт. Курс молодого бойца депчи, бул форма кийгенди, ушу строй менен жүргөндү, тамак ашка барганды, эртең мененки турганды үйрөнүшөт. Андан сырткары биз бир айлык кесиптик эме жыйын өткөрөбүз. Кесиптик жыйын өткөргөндөн соң биз ушу
саптык ыкмаларды үйрөт баштайбыз. Кантип шагат эч керек, э? Шактыган баш керек, ушу карабинди кантип кармаш керек. Сиз айтып кеткендей, арасына болот, окшоштура албагандар, окшоштургандар, ошонун баарын биз өзүм эрежелери менен баарын ордун алып келебиз. Анын баары эмгек. Бир күндүк эмгек эмес, мен айтып кетип атпайм, ошо бир айлык, эки айлык эмгек ошон баарын бир биз бөлүп койбойбуз. Сен сеники окшошпой атат, сеники болбой атат, сен тиякка чык, бияка чык деп биз аракет кылабыз. Баарын бир карап, баарын бир үйрөткөнгө. Ошондуктан биз бул кыла алат, бул кыла албайт дебей, баарын мынакей четинен ушундай иш-чараларга чыгарабыз. Эми ийгиликке жетишкендики бул аскер адамы, булнуку аскердик нам экен, аскердик мынакей кызмат экен, ордундары должностьна коюз. Ошол бүт бар орду менен келатат меники. Мындай тепкичтердин баарын өтүп келатам да. Эң бир сыймыгым ошол. Андан сырткары үй бүлө күттүм, мынакей турмуш куруп бүгүнкү күндө эки кыз, эки кызым бар, эки кызды тарбиялап келатам. Андан кийин бир уулум бар. Ушу үч баланын атасымын. Ошондой жетишкендиктерим бар. Бишкек шаарыбыздын борбордук аянтында мамлекетибиздин эгемендүүлүгүн даңазалап турган желегибиз желбиреп турат. Каарманыбыз жетектеп келген ардак күзөт ротасы дал ушул Кыргыз Республикасынын желегинин алдында ата мекенди көздүн карегиндей сактоого даяр экендигин далилдеп турат. Чоң сыймыктарынын бири бул мекен коргоочу болуп келатканым, өзүм мекен коргоп келатканым. Андан сырткары бул жаш муундарды, мынакей астында турган жоокерлерди мекен сакчыга даярдап келатканым ошол бир себептер да. Ийгиликтерим. Ушу каролго дайындалган жоокерлер постко келатышат, биринчи постко. Бул постто бир саат турушат. Бир сааттын ичинде булар жоокерлер кыймылдабаш керек, тартипти сактап, ушул убакта түштүрүш керек тоосту кайтарып. Аба ырайын айта кетсем, бул бир саат аба ырайына карата турат. Бул бир эле саат эмес, бул кышкысын жайкысын аба ырайына ылайыктуу, суукта, ызыкта, өтө ысыкта убактысы кичине кыскарып кетиши мүмкүн. Улуттук гвардиячылардын ардак кароол ротасынын катарындагы жоокерлери Ала Тоо аянтындагы мамлекеттик тууну кайтарууда саптык ыкмаларды так аткарып, кадамдарын түз таштап бир нече талаптарга жооп бериши керек. Тарбиясы өтө жогору болуш керек. Бул күжүрмөндүн отличный болуш керек. Бардык эле жоокерлер бияка чыга бербейт. Себеп дегенде бул эркиндик күчтө болуш керек. Бир саат убакта кыймылдап туруш, ушунча басып келиш, түз басып, буттарын түз көтөрүп басыш бул оңой эмес. Ошондуктан бияка күжүрмөндүн отличниги, тарбиясы жогору турган жоокерлерди биз дайындап ушака чыгарып чыгарабыз. Ардактуу кароол тууну кайтаруу кызматына киришерден мурда көп убакытты талап кылган даярдыктардан өтөт. Ал даярдыктар улуттук гвардиянын аскер бөлүгүндө атайын туунун макетинде өтүлөт. Баардык кыргызстандыктарды ушул келе жаткан 23 февраль ата мекенди коргоочу коргоо күнү менен куттуктайм. Ар дайым мекенибизде тынччылык, токчулук, момчулук болсун. Жамандан алыс бололук. Ар дайым ушул биздин куралдар окуу талаасында эле атылып турсун. Мына бүгүн сиздерге Ардак кароол батальонунун командиринин жумушун көрсөтүп айтып бердик. Мекенибизде дайыма тынчтык болсун, желегибиз желбирей берсин.